Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, достор! Биз бүгүн Оштун Учар айылында турабыз. Бүгүнкү биздин чыгарылышта Ыктыярдын ээнчик аты, өсүп келе жаткан өспүрүм сатууга чыгып атыптыр, туугандар. Ушул атты силерге тартып көргөзүп берели. Мына, туугандар, баштайлы. Ыктыяр, ассалому алейкум! Алейкум. Кандай, укам, жакшыбы? Ден соолугуң жакшыбы? Атыңды сатууга чыгарып атасың? Ооба. Энчи ат? Ооба. Жашы кандай бул аттын? Кунан. Кунан. Быштыга кетип атат дейм, а? Жазда бышты болот. Жазда бышты болот. Бунун породасы кандай? Буден менен дончак аргына жылган. Буден менен дончактын аргыны. Мына, достор, ат өзү негизинен бою бийик экен. Мындай жаш болгону менен бою канча чыгат, Ыктыяр? 65. 1,65 чыгып калат, а? Ден соолугу жакшыбы аттын? Ооба. Мингиби, минги эмеспи? Минги. Туяктары, казыктары таза? Таза. Бир тишин көрбөйлүбү, а? Тиштерин көрсөтүп биздин көрүүчүлөргө. Кайман аты кандай? Чалган. Чагылган деп коюңуз. Минги минес, аз минип көрбөйлүбү, а? Бир минип көрөлү, достор. Аттын баардык жагын сиздерге көрсөтүп берейин. Чагылган деген ушул жерде кашка, жазга бышты экен. Азыр кунандан 2,5 жаш деп койсок да болот, туугандар. Анда азыр минели, чагылганды көрүңүздөр. Баасы айтылат. Эгерде жагып калган болсо, Оштун Учар деген айылына келип атты көрсөңүздөр болот. Мына, омуроолорун караңыздар, туугандар, көкүрөктөрү, баскандарын баарын көрсөтөбүз. Атыңа така кагылганбы? Кагылган, көрсөтөйүнбү? Көрсөтүп койчу. Жоошпу же эме эмеспи? Сен канча жылдан бери багасың, Ыктыяр? 2 жыл, 2 жылга жакындап калды. Бул кулундан эле келген экен да? Россиядан келген? Ооба. Россиядан келген ат экен. Мына, достор, алдынан деле өтүп атат. Совсем жоош ат экен. Бир минип көрчү, минип баскан басыктарын көрөлү. Качан үйрөттүң муну? Муну мына жакында эле, жазда. А, жазда минип баштадың, а? Оңой эле болду же үйрөтүш? Оңой эле. Оңой эле. Аттын чуркаштары кандай? Аттары жакшы, азыр просто туруп калды кичинечи. А, ондо жөн эле бастырып эле коет экенбиз, а? Кана, минчи. Жайдак эле минесиң да? Ооба. Жайдактан көрөлү, туугандар. А, мына. Мына, достор. Ыктыярдын ушул тайы. Оңго солго буруп көрчү. Мына, алдыда жакшы чоң тарбия турат экен, туугандар. Бул тайды тарбиялап ат кылам деген болсоңуздар. Бастыр, бастыр жөн эле, а. Ыктыярдын номери чаласыздар. Ыктыяр өзү да мындай жаш бала экен. Атты ушу жашынан жакшы көрүп алып койгон экен эле. Эми, Ыктыяр, баасын айтасыңбы же сырбы? Баасын айтабыз. Канча баас? 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар, а? Кеми болот? Анда мен WhatsApp номерлерди баарын калтырам, туугандар. Мына ушул жерде кашка келечеги алдыда. Эми бул аттын жакшы кылып тарбиялаган болсо, айтылган баадан сөзсүз кылып кемитип берет, достор. Бастыра бер, Ыктыяр, бияка. Акырын бастырчы, буттарын көрөлү. Мына, биздин көрүүчүлөр, баа бериңиздер бул атка. Канча жем жейт? 4 килограмм. 4 килограмм алып берип атасың. Жеп ичиштери жакшыбы? Баягындай миндиргенде неме болбойт, а? Жок. Мына, туугандар. Тарбия керек буга. Тарбия керек экен да, жакшы, а? Улактарга былтыр миндиңби? Жөн эле аралап. Аралатып эле, а? Коркпойт. Жүрөгү ток. Ооба. Жүрөгү ток, а? Мына, туугандар, ушул жерде кашкасы бар экен. Чагылган деген ушул ат экен. Мына эмесе, туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз ушул Учардан тартып көргөзгөн Чагылган деген атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгарабыз. Ат жаккан болсо сиздерден класс, туугандар, баасына болгон көз карашыңыздарды жазыңыздар, номерлерге чалыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.